Республикасының экс-президенті Атамбаев Алмазбек Шаршенович. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Мекеніңіздің келечегі үшін құрбан болған мекен шейіттердің арбағы разы болсын. Бірахматке архамар рахим. Аллаху акбар. Ақсы оқияларының Қырғыз тарихында өзгөчө bir орны барды. Анткени Аксы окуясы болбогондо 24 март 2005 жылы революциясы болмогон эмес, урдалган революция. 7 апрель 2010 жылдагы революциядагы болмогон эмес. Бул аябагандай чоң тарыхый мааниси бар окуя. Биз биринчи кезекте эл гана катарында эмес, мамлекет катарында гана эмес, бийлик ушул Аксы окуясына аябагандай терең маани берип жүрүш керек экендигин дайыма басып айтышыбыз керек. Аксы окуясына эки революциянын максаттары аягына чейин жете элек.